Мына, урматтуу көрүүчүлөр, үч ат, баалары жеңил, улагы ишеничтүү аттар экен. Сыноодон өткөн, чабылып, уже текшерилген аттар экен. Азыр маалыматты ушул жак берет. Бексултан дедиңерби? Бексултан, бул аттарды өзүң билесиң да? Ооба, сыноодон өткөн аттар булар. Баары уже чабылып, а? Ооба, булар сыноодон өтүп, булар гарантия беребиз аттарга. Улактары гарантия. Ушул тор аттан баштайлы, өзүң минип турган. Жашы кандай бунун? 5 асыйдан 6 асыйга өтөт. 5 асыйдан 6 асыйга өтөт. Өтөт. Үйүрү барбы? Үйүрү бар. Улагы таамай. Улагы таамай, тубай. Ана. Колго кандай экен? Кароого жоош. Жоошпу? Кароого жоош. Кароосу жоош аттын. Жеп ичиши, Ден соолугу ортасы жакшы. буту колу баары жакшы, э? Соолугу таза. Кабагы мына таза кыргыз ат экен ушулчу. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Аяктары да палбан экен. Бою канча чыгат? 1.50ден 1.55ке чейин чыгат бою. 1.50дөн 1.55ке. 1.55ке чейин. Баасы канча болот? Бунун 200 000 баасы. 200 000. Жакыны. Жакыны 200 000. Мына. Туугандар, Көрүп алып кетсе деле болот. келесиңер, улакка чабып көрөсүңөр, жактырып анан аласыңар. Кучумдары баары зор экен, жоон ат экен ушул. Андан кийин экинчиси. Бул данчак экен, а? Бул данчак. Бунун жашы канча данчактын? Бул 4 асый жашы. 4 асый. Бул да чабылып жүргөн ат. Буну дагы чаап жүргөнсүңөр. Беш бештери дагы бар бунун. Гүлүк экен, туугандар, бу. Атты коюшу, кириши баары жакшы. Анан кийин бир 3 күндөн бери чабылып атат дедиңерби? Катарынан. Ооба. Бунун баасы канча болот? Бул да 200 000. 200 000. Жеңил баалар коюлуп атат. Бул кара кашкачы? Карагашка 6 асыйга болуп калды ал. 6 асый. Болуп калды, ооба. Кара кашка 6 асый экен. Үйүрү бар болсо керек, а? Бар. Үйүрдө жүргөн ат. Бунун бою канча чыгат? 1.60. 1.60. Ана. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Бастырып койгула деле. Бир жылуулатып койгулачы. Тумшукту алат экен жакты. Бери дагы. Жаныбар онтойт го бу. Мына. Бунун баасы канча болот? Бул да 220 000. 220 000. 220 000. Мына жеңил Алып көрүп алса деле болот булар. Жеңил чыгып атат баалары. Тан беришке. Мына. Баарынын мындай пейил жоруктары жакшы, а? Жок. Буну бастырып жылуулатып койгулачы. Бир кой берип койсоңор ам болот, узакка. А кетти го данчактар. Мына 200 миң сомдон коюп атат. Ушул атты алгыла. Оңго солго поворотторун көрсөтүп койгулачы. Бирдей болот. Анан кече булакта өзү чабып ойноп тур. Эми атта айып жок деп атат да. Жанагы чабып көрүп, сынап көрүп, ишеничтүү болгон үчүн анан улакка чабып булар көрүп бирден келип алып алып кеткиле деп атат. Эмес, гарантия болот. Анан мындай белгиси бар экен. 8би мына? 8, э? Ушул кимден чыккан болушу мүмкүн? Тааныган билгендер болсо комментарий жазасыңар. Ана. Данчактын мындай кыял жоругу кандай? Кыял жоругу жок. Бак, жоош атат. Жоошат, а? Кароого жоош атат. Бирок өтө күлүк экен бул. Телефон номер кимдин номерин коебуз? Ким коебуз? Айтайлычы. Ошка 505 менен 95 99 95. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар, WhatsApp. Аттар боюнча Маалымат кайрыла берет, а? беребиз аттар боюнча. Мына. Чаласыңар, туугандар. Ар кандай суроого жооп аласыңар. Үч ат. Баалары жеңил чыкты үчөөнүн тең. Чаап көрүп ала бересиңер. Но данчакты үйүргө койгонсуңарбы? Ушунукун точно айта албайбыз А, да. белгисиз, а? Белгисиз да. А так муну эки ат тор ат менен Булардын үйүрү кара кашка уверенный үйүрү. Үйүргө мисалы Ачыгын айтканда. 200 миңге улагы менен, үйүрү менен редко чыгат да. Соодага берек болсун анда. Чыгып эле сатылып кетсин.